Бүгүн таңкы саат 5:30 чамасында Ош шаарындагы милиция кызматкери бычакталды. Карасу шаарынан Тико унаасын айдоочудан күч менен тартып алган белгисиз адам качып кеткен. Катуу ылдамдыкта качкан уна Ош шаарына кирип, базардын ичиндеги соода кылуучу үстөлдөрдү түзүп токтогон. Патрулдук милиция кызматкери токтогон унаанын эшигин ачканда анын ичиндеги кылмышкер көкүрөгүнө бычак сайганга жетишкен. Бычакталган милиция кызматкери ооруканага жеткирилди. Bir gün 1981 yılı tuğulgan Ulan Koçkorov attuğu jaran Ak Bora daryasından tüşüp ketip kaza oldu. Geçe saat 6'lar çamasında Karasu rayonundagı Uçar ayının turgunu Ulan Koçkorov Ak Bora daryasından tüşüp ketken. İzdöyüşlerine Özgöçe Kırdaldarı Ministerliğinin özünçö kutkaru atariyatından 8 kutkaru uçusu barıp saat 8'ler çamasında cansız deneni daryadan alıp çıkıp tuğandarına ötkörüp bergen. Жогорку сот Жыргалбек Саматовту Жогорку Кеңештин депутаты деген мандатынан ажыратуу боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин мыйзамдуу деп тапты. Саматовтун мандаты 8 июлда алынган. Буга анын Орусия жарандыгы бар экендиги туурасындагы такталган маалыматтар негиз болгондугу айтылат. Буга нааразы болгон Жыргалбек Саматов 15 июлда сотко кайрылган. Оштун Карасу районуна илинген кайран элим кайда баратабыз деген жазуусу бар баннерлердин айрылышын милиция териштирип жатат. Облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, көрнөк жарыялары атайын жыртылбай шамалдан айрылган болушу дагы ыктымал. Кыргызстандын эгемендигинин 25 жылдыгына карата саякатчы Сайы Өзбексалиев дүйнөнүн 26 мамлекетин айланып чыгууну августтун алгачкы күндөрүндө баштайт. Алмони УАШ'ын 2 үлгүсүндөгү бир моторлуу учакта кыргыз желегин желберетип 26 мамлекетти айланат. Учкуч жалпысынан 47600 чакырым аралыкты басып өтүп, Тынч океанды, Атлантика океанын Араб чөлдөрүн, Африка саванналарын, Бразилия жана Амазонка дарыясын айланат. Кытайда күнү түнү бирдей көргөн бала табылды. Баланын көзү мышыктын көзүнө окшош келип, түнү күнү бирдей көрө алчу касиетке ээ. Дарыгерлер карап чыгып, баланын көзүндө тапетум бар экендигин аныкташкан. Тапетум ит, мышык, жүргөмүш жана башка жандыктарда болот. Алар ошондуктан күнү түн дебей бирдей көрө алышат. Баскетбол боюнча Кыргызстандын курамасы Малайзияда өтүп жаткан Азия чемпионатындагы оюндарга катышууда. Мелдештерде түрдүү мамлекеттерден келген 10 команда биринчилик күчүн ат салышат. Кыргызстандык спортчулар бүгүн Сингапур жана Индонезия курамалары менен күч сынашарын баскетбол федерациясынан кабарлашты.